Салам алейкум баарыңарга, салам алейкум! Кандайсыңар, ден соолуктар жакшыбы? Эмне себептен бул видеону тартууну чечтим? Анткени мен жаңы канал ачтым. Биринчиден, буга чейин канчалаган каналдарды ачтым, көптөр билет. Мен анткени видеого тартканга аракет кылып жүргөм. Инстаграм, Ютубтан, баардык жактан тартканга аракет кылып, ушунчалык кызыгам, кичинекейимден баштап кызыгам. Анан кичинекейим просто камерачы дагы аябай кыйнап койбоду. Негизи видеону мен тетиги тоого чыгып, тетиги жака чыгып тартышым керек болчу. Камерачы бул бир тууган өзүмдүн братчикам болгондуктан, бул жукараак кийинтип алып үйдөн чыгарган экен. Ошол себептен видеону ушул жерден эле тартып киргизейин деп чечтим. Менин Ютуб каналым, өзүмдүн Ютуб каналым Азиз SPAM деп ачтым. Ютуб каналым бул жака чыгат, ошого кирип, жаңы көргөндөр, мени жаңы көрүп аткандар бар, мурунтан баштап көрүп жүргөн бар, тааныгандар бар, досторум бар, эжелерим, агаларым, бүт баары бар. Баарыңыздар ушул Ютуб каналыма катталыңыздар, видеолорумдун түбүнө комментарий жазып, өз оюңуздарды айтып, кеңештериңиздер болсо, кеңештериңиздерди айтып туруңуздар. Анан менин өзүмдүн жеке Инстаграм баракчам бар. Эми буюрса, мындан кийин Инстаграмдан жана ошондой эле Ютубтан эки жаатта мен иш алып барууну чечтим. Мындан кийин буюрса, Инстаграмдан, анан Ютубтан иштейм. Буюрса, аракет кылып, ушундай жумушум ушундай болот. Андыктан, достор, баарыңыздардан суранып кетер элем. Негизи менин кичинекейимден баштап тренировка кылам. Азыр ошо тренировка кылып, анан тетиги жака тоого жүгүрүп чыгып келишим керек эле. Бирок братчикам кичинекей болгондуктан, экөөбүз, братчикам, көрсөтүп коеюнчу камерачымы. Ушул братчикам кыйналып, бул болсо тоого чыкпайм деп, аяка чыга албайм деп бутушуп атып. Эй, жөнөт турчу, эй, бирок кел, эй, кара эли, эй, бутушуп атырбы? Братчикам мени тартайын десем, кетип калайын деп, тарттырбай коеюн деди. Анан тарттырбай, түшпөсө түшпөй эле койдум. Кичинекейимден баштап мен аябай кызыкчу болчумун. Негизи ырчы болгум келчү болчу. Анан кийин кичинекейимден баштап, анан алар, үйдөгүлөр: «Ырдай албайсың, сен ырдабай эле кой, сендей ырдаганда даже ырдамакты сүйлөбөйт болчу», — деп тамашалагандыктан, анан мен ырды токтотуп эле, жөн гана мен ютубер, блогер болоюн деп чечтим. Ютубтан жана ошондой эле кыска кыска форматта, кыска, өтө деле, аябай деле кыска форматта эмес, бирок Ютубтан жана Инстаграмдан мен блог алып барууну чечтим, достор. Эми экинчи максатым бул: мен негизи кичинекейимден баштап тренировкага барам. Азыр тренировка кылып, тияка жүгүрүп барып келишим керек болчу. Видеону ушул жерден эле тартып, анан бул братчикамды үйүнө жөнөтүп, анан мен тренировкага кетейин деп чечтим. Эми кичинекейимден баштап, экинчи классыман баштап өзү атам аябай күрөшкө кызыктырып, ушундай күрөшкө алып барып жүрдү. Канчалык деген тренировкаларды өттүк, бирок мен кичинекейимде, чынын айтканда, анчалык кызыкпачу болчумун. Ата, силер да көрүп атсаңыздар. Эми буюрса, мен кызыгып, жакшы аракет кылып баштадым. Буюрса, алдыңкы соревнование, кандай соревнование болбосун, баарынан утам деп сөз берем. Баарынан ута албасам да, көбүнөн утам деп сөз берем. Андыктан колдоңуздар, ишениңиздер жана өз мечтаңыздарга баарыңыздар аракет кылыңыздар, эчтекеден коркпоңуздар. Главный, жалган сүйлөбөңүздөр. Камерачыга чоң рахмат айтам, өзүм Али деген братчикам болот. Эми мен Ютубка киребиз, каналга катталабыз. Мындан кийин буюрса, кызыктуу, аябай кызыктуу форматта видеолорду алып барам деген. Пранк болот жана ошондой эле видеолор болот, кызыктуу роликтер болот, атайын социальный, атайын тартылган ошондой роликтер болот. Жана ошондой эле Инстаграмдан дагы байкап, ал жактан дагы прям Ютубтан да көрүп турсаңыздар болот. Буюрса, 5 күндө бир же болбосо 3 күндө бир жаңы роликтер тартылып турат. Жана ошондой эле могу камерачыма, бир тууган үкөмө, тартып атканыңа чоң рахмат. Тартып тоңуп калды окшойт, жаратан бери монтип кармап ошо. До встречи, кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта туруңуздар.